Бисмилlah, вальхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Сүйікті бір туған, 2021 жылдың май айындағы орозода Баткен обласына қараштуу Лейлек районунун Максат айылында жүрөк канаткан аянычтуу окуя болуп кетти. Көпчүлүк мусулмандардын катарын толуктап, биз атайын Айкөл, Берешен, Жомарт, мыкты инсандардын, ага, эни, эже карындаштардын көмөк астында 18 майда Максат айылындагы үй өртөнүп кеткен бир үй бүлөгө үй салып берели деп, дал ошол 18 майда үйдүн пайдубалына капсуласын таштап баштаганбыз. Тагыраагы майыптыгы бар 5 балалуу үй бүлөгө бардык шарты бар үй салып беребиз деп баштап, көп түкүрсө көл болот демекчи, ошо сиздердей мыкты жүрөгү таза, колу ачык инсандардын көмөк астында үй бүттү. Ошондон бери убакыт өтүп, 2021 жылдын 16 октябрында биз ошол түптөп баштаган үйдү ачып, лентасын кыркып, ачкычын үйөсүнө берип, жалпы жумурай журтка жарыялап, Берешен инсандарга ыраатчылык билдиргибиз келди. Купуя эле салып, купуя эле ачып, купуя эле үй ээлерин үйүнө киргизип коелу дедик, бирок анча-мынча кытмыр кайрымдуулук кылууну билбеген же кылгысы келбеген адамдарды кытыгылап, бир аз жүрөгүн ойготкубуз келди. Анткени Аллах өз аятында саду билля кайрымдуулукту ашкере, жарыя, ачык жасасаңар, ал кандай гана мыкты иш деди. Анткени силер жарыялагандан кийин уктап жаткан өзгөлөр да ойгонуп, балким ошондой силер жасаганда кайрымдуулук ишти же андан да мыктыларын жасап калар деген аятка таянып биз жарыялап жатабыз. Аллах баарыңыздардан ыраазы болсун. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат. Кудайга шүгүр. Эми 3 санда түшүмө кирбеген дей мына окуя болду. Өзүм жаш балдарым менен бир комнаталуу үйдө жашайт элем. Мына эми замкайган 4-5 комнаталуу үйгө ээ чоң рахмат. Алла силерден ыраазы болсун. Мен силер үчүн такай дуадамын. Алла Таала мага куруп берген үйүңөрдөй 5 үй куруп берсин. Баарыңарга чоң рахмат. Силерге ыраазычылыгым чексиз. Силер үчүн дайыма дуадамын. Алла ыраазы болсун. Өзүм бир комната үйдө жашачу элек. Ал үй өтө суук болчу. Бирок ушунчалык бардык шарттары менен куруп берген курулган үйгө кубанып отурам. Кубанып отургандан сүйлөөгө сөз да таба албай калдым. Баарыңыздарга чоң рахмат. Алла ыраазы болсун силерден. Бисмилlah, вальхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Авалар, балар, агалар, эжелер, жеңелер, баарыңыздардан Аллах Таала ыраазы болсун. Бакыт мырза, үйүңүз куттарган, берекелүү, куттуу үй болсун. Үйүңүз ый кайда ачылып атат, пайгамбарыбыздын туулган айында ачылып атат болгондо дагы. Ыйык күндөрдө ачылып атат. Биз баягы алгач баштаганда капсуласын салып, могул жерде шабдаллар көктө, ушунун ичинде эңкейип, келип эңкейип чыктык эле ошондо. Ошондо дуа кылган эле, ошондо кыскача телефон менен тартып эле Facebook'ка жарыялап, келгиле көп түкүрсө көл болот, бир туугандарыбызга жардам берели деп жарыялаганбыз. Ал дүйнө жүзүнө таркаган. Анан салым кошкону кошту. Ошол салым кошкондордун ичинде эр жүрөктү кылып, дайым ошол тикеден тике туруп, келгиле кагылайындар. Баштаган ишти аягына чыгып коелу деген бир чакан топ бар. Ошо чакан топтун өкүлдөрү келип отурат. Мисалы мынеке Сыражиден акебиз, Ислам, азыр Жумаш, Айбек дегендер келе албай калышты да. Анан кайра күн түндөбөй жан күйгүзүп, келгилеми бүтүрүп коелу деп. Анан алыс жер экен чындап айтканда. Материалдагы келиши кыйын экен, бирок эми Аллах насип кылып бүттү да. Мен мына ушул инсандарды, сиздерди колгабыш кылган, ушул жерде колгабыш дегенде сөз түрдө чөнтөктөн акча чыгаруу эмес. Бизде түштүктө жакшы бир сөз бар го. Ха деген төгө мадат деген. Арыбагыла, ишилгери болсун, адегиле деген сөздүн өзү эле бир канча дем берүү да, туурабы? Ошентип турдуңуздар,
кол кабыш кылып турдуңуздар, тамак аштан жардам берип турдуңуздар. Аллах Таала өз аятында саундубилlah. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Өздөрүнө жетиш тартыш болуп турса дагы, өздөрүнөн көрө өзгөлөрдү артык көргөндө алар чыныгы бейиштиктер деген да. Чындап айтканда ушул Бакыт мырзага үй салып берүүгө акча сарптап жөнөтүп аткандардын өзүнө деле акча керек болчу, ачыгын айтканда. Бирок момундай болгон учурда кой биздин эмне болсо дагы алачыгыбыз бар. Ошолордун үйүн тикелеп коелу деген мына ушундай мырзалардан Аллах ыраазы болсун. Рахмат, чоң рахмат. Алла разы болсун. Эмне үчүн ушундай кылды булар? Анткени булар бир аяттын негизинде жашашты, жашап келатышат. Аллах Таала өз аятында саундубилlah. Лен теналул бирра хатта тунфиqu мимма тухиббун. Садақаллахул азим. Өзүңөр жакшы көргөн нерседен өзгөлөргө бөлүшмөйүнчө, кайрымдуулук кылып, алардын көңүлүн көтөрмөйүнчө эч качан силер ийгиликке жетишпейсиңер деген аятты девиз кылышып, кой ошол Алланын алдындагы кечиримге, ырайымга, бейишке, үй бүлөмдүн бардар жашоосуна жетиш үчүн демек мен өзүмдүн колумду кабартып тапкан капиталдан сөзсүз түрдө бөлүшүшүм керек экен деп бөлүшүштү да сиздерге. Бир эле ушул мырзалар эмес. Бул жерден ошол капсуланы салып коюп, Ошко барсам, Ошто мага бирөөлөр чалып, биз дагы ошол жакка бир салым кошойлу дедик эле деп анан аттарын сурасам айтпай коюп, анан аягында таптым. Бирок эми айтпасам болбойт эми. Мына бул жерде атайын Лейлектен Жылдыз деген карындашыбыз 25 000 сом. Жаллабаттын Октябрь деген айылынан 86-жылкы балдар аттарын атаган жок, мага бир конверт берди эле. Кече жакында акча жетпей калды дегенден жумашты алып барып, бүт барын күбөлөндүрдүп ачсак, ичинде 50 000 сом бар экен. Каракулжадан Эсенбаева Айнура, Дамира, Нурила деген бир тууган эже сиңдилер Ахматалиевналар экен. Булар конверт берген, кече ачсак, ичинде 100 000 сом бар экен. Алла разы болсун. Ошентип 175 000 сом акыркы жолдордо жөнөткөнбүз ушуга келип түштү окшойт менимче. Ушул атат алгандар, атат албаган Россиядан бүт барды жактан силерге ушу копилка кылып салып атты да. Аллах Таала ошолордон ыраазы болсун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам мындай дейт: "Ма мин яумин юсбиху фихи al-ibad illa wa yunadi malakan." Адамзат ар таңга жеткен учурда ар бирине экиден периштен Аллах Таала жөнөтөт. 6 миллиард эл болсо ар бирине экиден периште түшөт. Экөөнүн бирөөсү мынтип дуа кылат: "Аллахумма а'ти munfiqan khalafa." Аллахым кайрымдуулук кылган, жардам берген, көмөк көрсөткөн, садака кылгандардын байлыгын дагы да мурдагыдан эселентип арттыра бергин деп дуа кылып турат. Ал эми ичи тардык кылып, сараңдык кылып, бар болсо да бөлүшкүсү келбей, бербей, битирлик кылгандарга экинчи периште: "Аллахумма а'ти mumsikan talafa." Аллахым сараңдык кылып, өзүндө бар болсо да бөлүшпөй, бербей койгондордун мал, мүлкүн, байлыгын өрттөп, селге, мөндүргө, жамгырга, жер жуттуруп жок кылгын деп каргыштап турат. Мен бүгүн ушундай чакан сонун мыкты үйдү бүтүрүп бергенге салым кошкондордун баарын сүйүнчүлейт элем. Силер периштелердин дуасына арзыган мыкты инсан болдуңар. Биз мисалы чоң аталардын, устаздардын, апалардын, олиялардын батасын алганга шашабыз да. Ал эми бул инсандар периштелердин дуасына арзыды. Периштелердин дуасына арзыды да. Андыктан мен ушул бүгүнкү ушул сөзүмдүн темасын периштелердин дуасына арзыган инсандар деп атайт элем. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам момундай бир аят айтты сахабаларына. Астагфируллах. "Ман заллази юқриду Аллаха қардан хасанан файудаифаху лаху ад'афан касира." Садақаллахул азим. Ким Аллах Таалага көркөм карыз берип тура алат? Мен мисалы азыр ушул эжеден карыз сурасам, өзүнүн чамасына жараша, айлык маянасына, чөнтөгүнө жараша айлык карыз берет да. Мен 10 000 сурасам, 10 000 таап бере албайм, бирок менде 3 000 деп бериши ыктымал. Туурабы? Ал эми бир бизнесменден 20 000 сурасам, мейли берип турайын деп бериши мүмкүн да. Ар бир адам өзүнүн деңгээлине жараша карыз берет да. Мисалы менден бирөө 2 000 сураса, 2 000 же болбосо 1000 сом берип турушум мүмкүн. Эми Аллах Таала өзү айтып атат: "Эй бенделерим, кимиң мага карыз берип тура аласың?" деди Аллах. Кызыктай сөз бекен? Аллах айтып атат, бизди жараткан Аллах: "Эй бенделерим, кимиң мага карыз берип тура аласың?" Ке карыз берип тур мага?
sen öte muhtаж болгон учурда мага берген карызыңды ошондой кылбастан эселентип кайтып берем. Кайтып бергенде да бейишти ордуна кошуп берем деген да. Бүгүн ушундай Аллах Таалага карыз берип коюшту көпчүлүгү. Бакыт мырзанын үйүн бүтүрөм деп, ар кимиси ар кандай, бирөө жылмаю карыз берди, бирөө адегиле деди, бирөө иш илгери болсун деди, бирөө үй бүтүп калыптыр го деди, бирөө бир чыны суусун берди, бирөө бир чыны күрүчүн берди. Айтор ушинтип Аллахка карыз берди. Ушул Аллахка карыз берип, Бакыт мырзанын үйүн толук кылып момунтип, пайдубалынан де чатырына чейин ички жасалгасынан бери бүтүрүп койгондор, алар кыяматта Аллах Тааладан берген карызынын ордуна эселентип бейишти кошуп алышат иншалла. Ушул аят түшкөндө Анас ибн Малик айтат, мен мечитте элем. Абу Талха келип, ушундай аят түшкөнүн угуп, пайгамбарга чуркап келип, ey Аллахтын элчиси, менде өтө сонун жерлерим бар. Ошончо бактардын ичинен менде Байруха деген бир багым бар. Мөмөсү дагы, курмасы дагы, ичиндеги суусу менен мага эң жаккан ошол. Аллахты күбө кылып айтам. Мен ошол Байруха деген жеримди Аллахка карыз бердим. Каалаганыңызга берип сарптай бериң деп пайгамбарга өткөрүп бергенде, пайгамбар мындай деген. Кандай сонун мыкты соода болду. Кандай сонун мыкты карыз болду. Бул соода, бул карыздын аркасында сен үчүн, үй бүлөң үчүн көздөрүң көргөндө кубанып, кубанычтан көз жаш чыгып ыйлай турган бейишти сатып алдың деген да. Мен ошол бүгүнкү мына Бакыт мырзанын үйүн бүтүрүп, бирок келе алышпады көпчүлүгү, алыста. Бишкек менен бул жердин ортолугуна кыйла бар экен мисалы. Россияда, Америкада, Кореяда жана башка да Россиянын бардык шаарларында жүргөндөр, Бишкектегилер көп түкүрсө көл болот деп, мисалы ушинтип тыйындан ушинтип бүтүп калды. Тамчы сел болор, көп түкүрсө көл болор деп ушинтип ушул үйдү бүтүрүп бергендердин баарын сүйүнчүлейт элем. Кагалайындар. Биринчиден, периштенин дуасын арзыгандар. Экинчиден, Аллах Таалага көркөм карыз берип, өзүңөр муктаж болуп турган учурда инсандар денесинен тамчылаган терге коркуп же бейиштик же тозокулук экенин билбей турган учурда силер кадыресе Аллахка берген көркөм карызыңардын ордуна жана Аллахтын өзүнөн эселенген абалда жообун болгондо дагы бейишти ала аласыңар иншалла. Ошондой Аллахка карыз берип, бейиштик болуп, Бакыт мырзанын үйүн бүтүргөнгө салым кошуп, периштелердин дуасына арзышыңар менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм силерди. Анан эми Бакыт мырза, үйүңүз куттуу болсун. Ак өргө, ак ордо, конушуңуз куттуу маарек болсун. Байбичеңиз менен, бала бакыраңыз менен, ата-энеңизди ушу төрүңүздө отургузуп алып, чекеден тер тамчылатып, мына ушундай салым кошкон инсандарга күндө бир маал, 2-3 маал дуа кылганды унутпаң. Буюрса, аман эле болсок, мындай үйлөрдүн далайы бүтөт буюрса. Мындай берешен адамдар турганда далайы бүтөт. Карабайсызбы? Жоомарт болсоң, атан тайдай жоомарт бол деген кыргыздарда эзелтен келеткан накыл кеп бар. Хатам деген өзү арабтарда өткөн жоомарт инсан болгон. Ал ушинтип ооздан оозго келип, анан кыргыз элинде дагы жоомарт болсоң, атан тайдай жоомарт бол дептир. Ал Хатам деген өзү бир жоомарт инсан. Bir padişah Hatem'din çanda yok külük atın urdap birinci soraysınlar. Berbese çokusuna uğrasınlar. Eğer yok bolup kalsa özü urda böyle gele veresinler de padişah anın külük atın urdap gelişin eki celdetin jönötöt. Aylap yol жүрүp anan Hatem'din үйüne şu Şam aralaş girip үйüne girişip oturuşup Şam okuyup Кудай билетем. Анан кегиле коноктор деп алар баягы атын тартып кете турганын билбеген Хатам жоомарттыгы менен таанылган. Дароо үйүнө киргизип, дасторкон жайып, шашпагыла. Келген максатыңарды анан сүйлөшө беребиз. Курсакты тойгозойлу биринчи деп. Ой бойуна койбой тамак тартып, азыр эт бышат азыр. Эт бышат азыр шашпагыла деп. Aradan 2-3 saat ötkөндөн кийин сулкуйтуп, уча тартып, жамбаш тартып,
жылкынын курсагын тойгозгондон кийин эми мырзалар сүйлөгүлө. Келгендеги максатыңар эмне десе, биз Монголь падышанын желдеттерибиз. Сиздин баягы чанда жок, туягынан учкун учкан сиздин күлүүңүздү алып кеткени келдик десе, кап жигиттер бай айтпапсыңар да, аны сой бербедимби силерге деген. Аны сой бербедимби силерге силердин курсаңар тойгоз үчүн деген. Карагыла, үйүнө келген ууруну жоомарттыгы менен ошентип тосуп алган. Ушундай болгон уюткулуу элдин урпагыбызда ушундай. Куд ошондой өздөрүнө зарыл, керек, жетис, тартыш болуп турса дагы, өздөрүнөн көрө өзгөлөрдү артык көргөн мына ушул мырзалардан Аллахым ыраазы болсун. Ушуларды төрөгөн, баккан, окуткан, тарбиялап кийинткен ата-энесинен жанындагы ошол Бакыт мырзага акча жөнөтөйлү деп десе, ой, мен шакек тагынат элем деп сараңдык кылбай кайра жардам берген кабыргасы ошол колуктуларынан Аллахым ыраазы болсун. Ыраазы болуп күтүп ошол биздин ушу бейиштеги үйүбүз куттуу болсун деп кол чаап, алакан жайып, дуа кылып, сүрөп, дем берип отурган бир туугандарынан, үй бүлөсүнөн, уул кыздарынан эң ириде ушуларды баккан, тарбиялаган ата-энесинен Аллахым ыраазы болсун. Сөзүмдүн аягында жалпыңыздарды ушул эми жакын тууган урук санаалаштарды эле кубанабыз да, туурабы? Ушу конушуңуздар, ак өргө ак ордуңуздар куттуу болсун. Дуа кылалы эми ушуларга. Аллахым ушул Бакыт мырзанын конушун куттуу кылгын, берекелүү кылгын. Ушундай мыкты конушту салууга салым кошуп, бүтүшүнө жардам берген мынабыл ажакелерден, ататалган мырзалардан, эжелерден, карындаштардан, ататалбай калган мырзалардан, бир туугандарыбыздан Аллахым баарынан өзүң ыраазы болгон. Ушундай жан күйгүзүп, ушул Бакыт мырзага үй түптөгөндүгү үчүн булардын ата-энесине, бир туугандарына, үй бүлөсүнө баарына кыяматта көз жоосун алган ырааттуу тамдарды берген я Раббал аламин. Иштерине ийгилик бергин, ден соолуктарын чың кылгын, өмүрлөрүн узун кылгын, эч качан мүдүрүлтпөгүн. Бирахметика я архамар рахим. Аллаху акбар. Конуш куттуу болсун. Бисмиллах, вальхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Сүйүктүү бир туугандар, быйык Рамазан айында түштүктө тагыраагы Баткен областына караштуу Лейлик районунда жалпы момун мусулмандардын жүрөгүн кейиткен бир аянычтуу окуя болуп кетти. Ошол окуяда үйлөрү өрттөнүп, кырсыктан жабыр тарткан бир үй бүлөнү биз шакирттерибиз менен кепилдик алып үй салабыз деп, анан жардам колун сунгандарга эшигибиз ачык деген элек да. Мен чала тааныйм. Чындап айтканда, менде азыр номери жок, телефон номери. Ошто атайын ошол бир байке жолугуп, менин келинчегим, анан эки балдызым ушул Баткенге акча берип атат, сизди ушул кепилдик кылып, сизди ортого коюп деп мага алып келип берди мына конвертти. Суранып атып, мен ошол келинчегинин эки балдызынын атын араң жазып калдым. Телефон номерин сурасам бербей коюшту. Эсенбаева Айнура, Эсенбаева Дамира, Эсенбаева Нурила, Ахматалиевалар бир туугандар ошол акчаны бердилер. Ачыгын айтканда мен ача эле келем. Мына бүгүн ушул ачып эсептейбиз мен. Мен эсептейм атсам. Мен эсептей эле келем ушул менен. 100 миң. Ушул 3 бир тууган эжесиңди Баткенге деп өзүнүн үй бүлөсүнүн атынан 100 миң сом бериштирине мен бүгүн биринчи жолу ачып атам. Биз менен умрага барган Кундуз деген эжекебиз жолдошу менен үй бүлөсү менен бизге 25 миң сом берген. Анан Жалал Абадка иш-чара менен сабагыбыз менен барганда атайын Жалал Абад областы кайсы район экенин билбейм, Багыш айылынын 86 жылкы жамааты балдар 50 миң сом акча салып тур. Азыр эсептедик муну. 50 миң сом экен, мына 1000 сомдуктар менен 50 миң сом экен. Мен азыр ушул 175 миң сомду ошол шакирттердин арасынан ушу Жумабайды, Жума шакиртибизди өкүл кылып берип атам.
ошо Лелек районуна караштуу Максат айылында Бактыбек деген бир балага мүмкүнчүлүгү чектелген. Келинчеги да ошондой 5 баласы бар. Атайын фундаментин казып баштаганда, капсула ташлаганда баары баштаганбыз. Азыр өтө сонун болуп бүтүп калдык. Кичине акчадан жетиш татыш болуп аткан экен. Мына ушуларды жөнөтүп атабыз. Мен буларды сактап жүргөнүм ички эмеректердин эң керектүү жерине жумшайлы дедик эле. Ага чейин дагы эң керектүү зарыл жерлер бар экен, ошого жумшап атабыз. Аллах таалам мына бул ататалган Эсенбаева Айнура, Дамира, Нурила эжекелерде бул жерде Кундуз эжеке үй бүлөсүнөн күйөөсүнөн мына бул Багыш айылынын 86-жылкы балдар Аллах таалам баарыңардан ыраазы болсун. Мен сизге тапшырдым, Мынеке. Устоз оморатыңыздын багасы өз ээсине жеткизебиз. Аллахым ыраазы болсун. Ушуларга дуа кылалы. Амин. Аллахым ушул ататалган эжекелерден, ушул жигиттердин баарын үй бүлөсүнөн өзүң ыраазы болгун, я Рабби. Чыгарган кайрымдуулуктарын кемчиликсиз кабыл кылгын. Рызкыларын адалдан берген. Тапкандарына мындан да мыкты береке берген. Эч качан кордук көрсөтпөгөн, мүдүрүлтпөгөн, я Раббал аламин. Бирахметика я Аллаху акбар. Амин. Аллахым ыраазы болсун. Сизге 175 миң тапшырдым. 75 миң. Мусулмандын бир тууганы. Биз өзүбүздүн бир туугандыгыбызды баягы кооз сүйлөп эле тил учунда эле айтып койбостон моминтип иш жүзүнө өттүк иншалла. Баштадык анда. Мен дүйнө жүзүндөгү мусулмандарды ушунайга чакырат элем. Буюрса, бул үйдүн тоюн, ачылыш аземиндеги тоюна келебиз иншалла. Анда баштадык. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Машаллах, Аллах таалам бекем кылсын. Куттуу берекелүү кылсын. Бисмилlah. Maşallah. İş kılıp öyle жүргөнүлөр мү? Кичине. Эсме чыгып өткөн окшойт. Bismillah. Vallahi inşallah. Allah taala razı olsun. Amin. Ya Rabbi. Özüңдүн ыраазычылыгыңды алуу максатта. Мээримиңе чөмүлүү максатта. Үй салып берем деген ушул мыкты эр азаматтарыбызга Аллахым өзүң жакшылык берген. Шуларды тапкан, баккан ата энелерине Аллах таалам өзүң жакшылык берген, я Рабби. Үй салып берем деп аткандарга Аллахым жана салып берем дегендерге бейишиңден өзүң мээримиң менен үй салгын, я Рабби. Аллах. Рахмат, Аллах таалам разы болсун.